Бишкек шаарындагы жолдордун жалпы узундугу 1400 чакырымды түзөт. Анын дээрлик тең жарымы, тактап айтканда 600 чакырымдан ашыгы оңдоп түзөгө муктаж. Алсак номер 4-чү шаардык Төрөтүй жайгашкан Сүйөркулов атындагы көчө дал ошол тытмаланган көчөлөрдүн катарында. Бул жакта жөө жүргөн адамга да, унаанын айдоочусуна да кыйынчылыктар жаралат. Мындан улам көп учурда өз убагында ооруканага жетпей, кыйналган кош бойлуу айымдарга боророй. Бул жолдун абалын эми көрүп турасыздар. Акыркы жылдары таптакыр эле болбой кетти. Бүт ушу больницалар турат, роддомдор турат, скорый помощтар араң келип араң кетишет. Кыйналып жаткан оорулар ого бетер кыйналышып. Бул көчө аябай эле начар, постоянно өткөндө зигзаг болуп, анан авария деле көп болот. Негизичи өзүңөр деле байкап көрсөңөр, анан бул эми шаардын ортосу болгондон жакшылыкка жатпайт да, эми уят да. Шаарды көрүп атасыз, жолдор вообще бир жылда машинаны эки жолу ходовойлор которуп атабыз. Жакында ямыш ремонттор кылган, кайра эле яма пайда болуп калды. Ошо контроль жок да ошо жолдор. Мына Донецке вообще танка жүрсө дагы болбойт. Мындан сырткары номер 4-чү шаардык оорукана көздөй бет алган оорулуу адам да бир топ эле кыйналчудай. Анткени аталган мекемеге алып баруучу Гагарин жолунун абалы эч жылытарлык эмес. Оор жаракат алып жанагы трамба алып авария болгон барып ушул жака келет да. Ошол ушул жака жеткичекте тияктан баягы сүзүп кеткенде сынса ага буга жеткичекте дагы эки үч жери сынып атпайбы скорый менен келечекте. А скорыйлар деле аз күндө биздики жүрбөй калат болуш керекчү момундай жолдорчу. Бул боюнча Бишкек шаардык мэриясынын алдындагы капиталдык курулуш башкармалыгына кайрылганыбызда жогорудагы аталган жолдорду жакынкы күндөрү оңдоп түзөө иштери башталарын билдиришти. Гор больницанын жолун ушул жана Гагаринде басып алдыкпы? Гагарин жолун мен жана айтып кетпедимби, Манастан Тимура Фрунзеге чейин жазылат да. И ошол жолдун алкагында ошол 4-чү больницага бурулган жанагы кольцо бар, ошонун баары жазалып кетет. Ошону менен камтылат да ошол Гагаринге кетет. Муромский жана Кривоносов деген көчөлөр ошол жак менен проектке каралган. Ал жазылат быйыл. Андан тышкары жанагы Донецк көчөсү жөнүндө сөз болуп калды. Биз жанагы тендер өткөргөндө турецкий кредиттин эсебинен тендердин өткөрүп атканда ошондо кичине экономия болду да, акчачы. Ошол экономия болгон акчанын эсебинен азыр бүгүнкү күндө тендер ойнотуп ошол Донецк көчөсүн Малдыбаевадан Юнус Алиевага чейинки участок жазалат буюрса. Быйыл алдагы планга кирди. Биз правительство менен сүйлөштүк, алардын макулдугун алдык. Ушул мен ойлойм ушул июлдун ортолорунда кудай буюрса ошол Донецк көчөсү дагы жазыла баштайт да. Буюрса. Абдыжапар мырзанын айтуусунда быйыл Бишкек шаарынын жолдорун оңдоп түзөө үчүн шаардык бюджеттен жалпысынан 93 миллион сом, ал эми республикалык бюджеттен 100 миллион сом бөлүнгөн. Мындан тышкары Бишкек шаарынын жолдорун оңдоп түзөө Түрк Республикасынын өкмөтү менен түзүлгөн кредиттик келишимдин алкагында жүргүзүлүүдө. Биздин ушул башкармалыкка ошол турецкий кредит өзү 30 миллион доллар берип атат. Миллион. Анын 20 миллиону ушу биздин башкармалыкка берилип атат. Ал ушу 20 миллион алкагында биз ушу 7 көчөнү планга киргизгенбиз. Азыркы күндө ошол 7 көчөдө тең жумуш жүрүп атат. Бул биринчи ушу Алы Токонбаев көчөсү Шамдан Батырдан 12-чи микро чейинки проект. Андан кийинки ошондо эле уланцы 12-ден ушу Шамдан Батырга чыга турган 1 километр жол. Бул жерде көпүрө салынат жанагы Аламидин суусуна. Ошондой эле Кытай өкмөтү берген 50 миллион юан өлчөмүндөгү грантка баш калабыздын Лев Толстой жана Бөкөнбаев көчөлөрүнүн оңдолушу пландалган. Шаар башчысы Иса Өмүркуловдун маалыматына караганда Бишкекте 2007-2009 жылдар аралыгында 18 чакырым жол оңдолуп түзөлсө, 2010-2013 жылдар аралыгында 110 чакырым жол оңдолуп колдонууга берилген.